Саламатсызбы! Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда «Подписаться» кнопкасын басып коюңуз. Албетте, бул сиз үчүн оңой, бирок биз үчүн өтө маанилүү. Каналыбыздын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн рахмат. Мына сага: кайсы депутат Айзада Жамгырчиевага үй сатып берүүнү сунуштаган? Айзада бул тууралуу эмне дейт? Алып баруучу Айзада Жамгырчиева азыркы учурда өзүнүн ишмердүүлүгүн эл көзүнө көрсөтүп, талыкпай иштеп жаткан чагы. Акыркы учурларда Инстаграм баракчасында активдүүлүгүн жоготпогон жаш алып баруучу өзүнүн автоунаасын ак мээнети менен сатып алганын да ачык айткан. Бизге жеткен айрым маалыматтарга караганда, алып баруучу айымга кызыккандар көп экен. Айтайын дегенибиз, жакынкы күндөрдө эле Жамгырчиевага үй белек берүүнү сунуштап, алып баруучу айымдын колун сурагандар да болгон. Бирок Айзада Жамгырчиева аларды өз жолуна салып, сунуштаган үйүнөн баш тарткан. Бул маалыматтын канчалык чындыгы бар экендиги бизге да белгисиз. Маалымат булагы: Аргумент KG.